бардык баягы замандын жаратмандары. Интеллектуалдык менчик жана инновациялар мамлекеттик кызматы Кыргыз Республикасынын авторлорунун арасындагы улуттук сынактын жеңүүчүлөрүнүн китептеринин бет ачарын өткөрдү. Салтанаттуу иш-чарага сынактын жеңүүчүлөрү менен бирге Министрлер кабинетинин чечимдерин экспертизалоо бөлүмүнүн башчысы Бакиров, Кыргыз Республикасынын чыгармачылык союздарынын өкүлдөрү, белгилүү акын жазуучулар, чыгармачыл инсандар жана китеп көрмөндөр катышты. Мекеме негизделген күндөн тартып интеллектуалдык менчик ээлери болгон авторлор, ойлоп табуучулар, маданият жана искусство ишмерлеринин чыгармачылыгына колдоо көрсөтүп келерин Кыргыз патенттин директору белгилеп өттү. Бул китептерди эле чыгарып тим болбостон биз ойлоп табуучуларга, ошондой эле мындай жаратмандарга дагы Кыргыз патент тарабынан бир топ жардамдар берилет. Бул ошолордун бири гана десек болот да, мына 14 китеп. Мындан сырткары дагы жаш чыгармачыл инсандарды колдоо максатында Самалык деген долбоорубуз бар, 7 жаш акын деген долбоорубуз бар, ойлоп табуучулар менен болгон мындай өз үстүн дагы программаларыбыз бар. Эми келечекте мына азыр мүмкүнчүлүгү чектелген ойлоп табуучулар, ошондой чыгармачыл инсандарды ашыктандыруу максатында биз ар кандай долбоорлор менен иштеп жатабыз да. Иш-чаранын максаты Кыргыз Республикасынын интеллектуалдык менчик системасынын өнүгүшүнө көмөктөшүү жана авторлордун чыгармачылыгына өбөлгө түзүү, мыкты чыгармачылык иштерди коомчулукка жайылтуу жана колдоо болуп эсептелет. Кыргыз патенттин негизги максат милдеттеринин бири авторлорго, ойлоп табуучуларга, маданият жана искусство ишмерлерине чыгармачылык жактан колдоо көрсөтүү, демшик берүү, чыгармачылыгын андан ары өнүгүүсүнө бир шарт түзүү, өбөлгө түзүү болуп эсептелет. Биз ушундан улам Кыргыз Республикасынын авторлорунун арасында улуттук сынакты 2020 жылы жарыялаганбыз. Ошол сынактын жеңүүчүлөрүнүн китебин бет ачары мына быйыл ушул күнү 15 декабрда атайын кыргыз улуттук адабият күнүнө карата ушул иш-чараны өткөзүп жатабыз. 2020 жылы өткөрүлгөн Кыргыз Республикасынын авторлорунун арасындагы улуттук сынакка 70 ашык калемгер катышып, анын ичинен калыс тартуулуу чыгармасы мыкты деп тапкан 14 автордун китеби жарык көрдү. Алардын арасында Кыргыз, Кыргызстандын тарыхы деген аталыштагы китепти 6 ирет чыгарып жаткан Жыргал Момбекова эжекебиз да бар. Автор өзүнүн китеби баардык жогорку окуу жайларда окулуп, колдонулуп жатканын жана кыргыз тарыхын билүү баардык кыргыз жарандары үчүн маанилүү экенин белгилейт. Эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына карата Динара Автандилевна, ал мезгилде эми болчу жетекчи болчу кыргыз патенттин, ошол кишиге сунуш кылып Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына арналган китебим чыкты. Кыргыз патентке, өкмөткө чоң рахмат. Эми менин китебим негизинен жогорку окуу жайларынын студенттерине, азыркы мезгилде баардык жогорку окуу жайлары орусча, кыргызчасын алып студенттерге, бул өзүңүз билесиз, бул эгемендүүлүк жылдан баштап Кыргызстандын тарыхы баардык жогорку окуу жайларына кирген мамлекеттик экзамен беришет. Ошол китебим абдан аларга керектүү китептердин бири болуп атат. Салтанаттуу иш-чара Бибисара Бейшиналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин студенттеринин жана Токтогул Сатылганов атындагы номер 69 окуу тарбия комплекс гимназиясынын окуучуларынын театралдаштырылган чакан концерти менен коштолду. Бакыт Бекболсунов, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек. Сурана, бешик алып кетпечи, аларда балалы болсунчу.